Биз азыр жазаларды аткаруу кызматынын 10-мекемесине турабыз. Мындагы баардык майда чоң имараттарды бузуу иштери учурда кызуу жүрүп жатат. Түрмөкананын имараты ушул жылдын 1-мартына чейин толугу менен бузулат. Бул ишке өзгөчө кырдаалдар министрлигинин атайын кызматы тартылган. Беш зданияны толугу менен бузуп, строительный жанагындай мусорлорду ташып бүттүк. Азыркы учурда дагы жумуш жүрүп жатат. Жалпы эле МЧСтен тартылган техникалар 20 штук. Ошондон бери тыным жок иштеп келатабыз. Бүгүн 30, ошо башкача айтканда, 30 пайызын толук бузуп бүттүк. Анткени Жалал Абад шаарынын ортосундагы түрмөкананын орду өзүнчө борборго айланат. 8 гектарга жакын бул аянтка административдик имараттар, маданий жана балдар ойночу борборлор, унаа коюучу жай, аллея жана борбордук аянт жайгаштырылат. Ал жерге бир областной центр, обл администрацияны көчүрөлү деп атабыз. Ошол эле учурда мэрияны дагы бир жерге, ошол жерге, мэрияга дагы здание куруп, бирге тура турган кылып атабыз. Ошондой эле ушу Жалал Абад музейин дагы бир этажына койдурган атабыз. Жалал Абад боюнча ошо музейди дагы ошол жерге көчүрөбүз деп. Ошол жактагы өзүнчө бир борбор болуп калат да, шаарыбыздын жакшынакай көркүн берет деп ойлойбуз. Учурда административдик имараттардын эскиздерин даярдоо иштери жүрүп жатыптыр. Түрмөкананын имараттары бузулуп, долбоордун кагаз иштери бүткөрүлсө, курулуш башталаары маалымдалды. Мына азыр наркы неделядан эскизин даярдап, утверждениеге берген атабыз. Аны утвердить этип беришсе, анан биз эмеге, конкурска коебуз. Акчасыны мына Ыйгарым Уктук өкүлү өзү проекттин акчасын бөлүп берген атат өнүктүрүү фондунан. Конкурска коюп, ким утуп алса, ошол биз берген эмеге, тех заданияга жараша проекттерди жасатабыз. Кудай буюрса, параллельный жумушун да алып кетебиз да. Шаардын так ортосундагы түрмөкана жылдырылып, орду коомдук жайга айланышы тургундардын оң пикирин жаратты. Анткени мындай чечим менен коомдук коопсуздук бекемделип, калаанын инфратүзүмү жакшыраары белгиленди. Өзү негизинен түрмөкана шаардын, элдин ичинде болбош керек да. Өзү негизи жылдырылганы абдан жакшы болду, туура. Шаардын центри, мына жерлер тар болуп атат. Мурдагы мынагу борбор кылып, мына жерде баягындай майрамдык нерселерди дагы өткөрүшө албай атат. Ал жак кеңири болот дейт, жаңы үйлөр түшөт дейт, парктар болот дейт. Мен туура эле көз караштамын, кызым. Жакшы кылып бир четке чыгарып, шаар центриде эле да мурда, ал чекке чыгып, айрым обл администрация, акимчилик курулат деп ошентип угабыз миш миш. Жакшы көрүнүш. Бул деле шаардыктарга жакшы, себеби бул түрмөкана аябай мындай шаардын ортосунда болгон да, элдердин жашаган жердин ортосунда болгон. Бул элдерге дагы мешать этчү. Азыр жакшы болду, түрмөкана сыртта болгон эң жакшы да, кооптуу болбойт. Жалал Абаддагы жазаларды аткаруу кызматынын 10-түзөтүү мекемесинин жаңы имараты Базар Коргон районунда курулуп жатат. Буга чейин №53 тергөө изолятору Сузак районуна чыгарылып, жаңы имарат менен камсыздалган. Акылай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, Регион.